Эң ал күн антип жатканда, эртеңки таң атканда, Көкөтөйдүн көк туусу көтөрүлдү калкылдап, көк асаба жалпылдап, элдин баары жабылып, атка минди шаркылдап, ыррамандын ырчолу ычкырып апек 40 мууну, жанында бар жаш айдар жалпы журтка жар айтар. Ошондо жалпы журтка жар айтып, жар айтканда шар айтып, Көкөтөйдүн ашында, көп жыйындын кашында, кырккан эли бир экен, Кытай журту бир тарап, 12 хан эли бир экен, кыргыз журту бир тарап, балбан күрөш салсын деп, жыкканы намыс алсын деп, ошондо жыгылган куру калсын деп атам. Башчылардан жооп болуп, жарчы жарын салганда, мындай жооп алганда: кырккан эли бир экен, Кытай журту чогулуп, камалашып калышты, агайды катуу салышты. Ана ошондо карасаң, ажап кызык тамаша, балбанга жолой бекинип, а дедирбей, ошондо ошо басып чыкты чеченип атам. Жолойдун жайын сураба, амурдун башын жайлаган, шакардай күч айнаган, башкы атасы моңгулдан басташканды наң кылган, түпкү атасы моңгулдун туш келгенди наң кылган, булчуңу бука белиндей, булкушса жанды жегидей, алышканды кологон бир командын этине, бугапыр бир жегенде тойбогон, жан казандай ашы бар, жаткан иттей кашы бар, салтың экен Кытайдын айдарынын артында, кол токмоктой чачы бар, 40-50леп капырдын келип калган жашы бар, алты батман буудай жеп данжыттанган эр Жолой, 66 бир союп канжыттанган эр Жолой, жети батман буудай жеп данжыттанган эр Жолой, ошондо 76 бир союп канжыттанган эр Жолой, толкуну көл шарындай, чоңдугу түн нарындай, алдыңкың эл албайган, үстүңкүң эл калбайган, ант ичкенде саргайган, тууразы бийик, бою пас, дулдугу бүт, өңү сас, өзүң көргөн зор Жолой майданга чыгып олтурду. Ана ошондо белеги кыргыздардын алптары бир да бирөө чыкпады, Жолойго да бара албай, ошондо качып арткан ыктадың адам. Абаң кошой айкырат, балдар бириң чыккын деп, мактантпай муну жыккын деп, кайта кайта бакырат. Эртең менен чыкканы, чоң шашкеге болгону, күн обого толгону, эч ким чыкпай турганы. Ана ошондо береги аба кеңиз эр кошой ак сурду минип теңселип, ак сакалы сеңселип, кыргыздардын алпына бирден бирден айтмакка, кабар алып кайтмакка жөнөп калган жер экен. Бура тарта бергенде Саяттын Абдырахманы алдынан чыга калды эле абаң кошой карыя, ошондон айтып келин салды элең одом. Саяттын Абдырахманы: балбан элең, шер элең, айбаты катуу эр элең, сен кандайсың балбанга? Көкөтөйдүн ашында, көп жыйындын кашында барып күрөш салганга, намысты колдон алганга, жолойго түшүп барганда абаң андай дегенде, өзүң көргөн береги Саяттын Абдырахманы айтып кебин баштады: айланайын, абаке, жолойго пенде жолойбу, жологон пенде оңобу? Мунун аты Жолойдур, Жолойдун аты Колойдур. Кабыргам кыйрап калбайбы, так көтөрүп, абаке, кара жерге салбайбы алакандай Кыргызстан? Ошондо намыс кетип калбайбы оңодон? Болбодуң деп ошондо абакеңиз эр кошой андан өт ал деле будайкан муз буручак бар деле, айтып кел сал деле, сен кандайсың балбанга, намысты колдон? Алганда абаң ошондой дегенде, муз бурчак туруп кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: жайым менин кеткен деп, жашым менин өткөн деп, жолоюңа барбаймын, балакетке албаймын деп ошондой дегенде, муз бурчак байкуш канетсин, мойну жоон бүтө экен. Бүткөн боюн карасаң, 90 эрдин күчү экен. 65ке барыптыр, айдарынын артында ага калыптыр. Андан өтүп ал дени бура тарта бергенде, тогуз улдун кенжеси, Элемандын эркеси, өзүң көргөн эртештик алдынан чыгып калды. Эми эртештикти атырга абаң кошой карыя, ошондон айтып кебин салды миң. Тогуз улдун кенжеси, Элемандын эркеси, берен элең, шер элең, бели катуу эр элең. Көкөттөйдүн ашында, көп жыйындын кашында сен кандайсың балбанга барып күрөш салганга, намысты колдон алганга? Абаң кандай дегенде, ошоң Элемандын эртештик, тогуз улдун кенжеси ошондо туруп кеп баштайт, кеп баштаса деп баштайт: айланайын, абаке, барса бара салайын, түшсө түшө алайын, кытайлардын жолойду так көтөрүп алайын, Алла Таала буйруса, кара жерге салайын, кан көкөтөй ашында күрөшкө түшүп, абаке, намысты колдон алайын. Эртештик мындай дегенде, баягы байланып калган базардын багын ачкан эр кошой, туруп калган турпандын тушун ачкан эр кошой, эртештиктей балбанга чындап көзүн салды эле. Абакеңиз эр кошой сындап көзүн салды эле. Ана ошондо карасаң, ажап кызык тамаша, абаң кошой кеп айтып, кеп айтканда деп айтып: айланайын, төштүгүм, жер түбүнө түшкөнүң 7 жылга толуптур, жер үстүнө чыкканың 7 күн араң болуптур. Ажыдаарды арбашып, жер түбүндө жүргөндө алып дөөлөргө кармашып, каның карган бир кашык, этиң калган көк жашык, атың болуп ыргайдай, өзүң болуп торгойдой, кытайлардын жолойго, айланайын, төштүгүм, ошо карууң келбейт кармашып атам деп ошентип абакең андан өтүп алды. Эми андан ары барганда, баягы тарузун таштай актаган, катынын кыздай мактаган, өлөңгө кирген буркурап, өзөнгө кирген чуркурап, өзүң көргөн көп казак, алтын алуу жезөкчө казактардын ханы экен Айдаркан уулу Эр Көкчө. Абакеңиз Кошойдун алдынан чыга калды эле. Абаң Кошой ошондо айтып кебин салды эле: сен кандайсың балбанга барып күрөш салганга, намысты колдон алганга? Абаң кандай дегенде, Көкчө туруп кеп айтат: айланайын, абаке, алдыңда Көкчө мынаке, кытайлардын жолойго кармаш кылып берүүгө каруу күч менде ганаке, жолобоймун жолойго, жолу катуу андайга жолоюңа барбаймын, намысты колдон кетирип, наалат сөзгө калбаймын. Көкчө мындай дегенде, абаң Кошой карыя ачуусу келип арбайып, ант ичкендей саргайып: атаңдын көрү ит Көкчө, кара жерге жит Көкчө, аста турбай кет Көкчө, чыга турган бирөөлөр угуп калса сөзүңдү, көрүп калса көзүңдү, көңүлүнөн албайбы, жүрөгү түшүп калбайбы? Деп ошентип абакең андан өтүп алды. Эми кыргыздардын алыптары ошондон аныктап көзүн салды миң. Кийген тону ак жибек, анжанбеги Санжыбек, кошоматчы бепилдеп, копу ковураган сөзү көп. Санжыбекти көргөндө козу кара кочкордой кокчоңдогон деп койду. Кокондун каны Козубек, Маргалаңдын Малабек, ал экөөнү көргөндө эркек кара таандай абакең чокчоңдогон деп койду. Андан өтүп алды. Эми бир мүнөзүн карасаң, жарга ойногон улактай, бир мүнөзүн карасаң, жанып турган чырактай, 17де кезеккен жайдардын уулу Эракбай. Эракбай ошондо кеп айтып, кеп айтканда деп айтып: айланайын, абаке, барса бара салайын, кытайлардын жолойго түшсө түшө калайын, Алла Таала буйруса, намысты колдон алайын деп ошондой дегенде, абаң Кошой карыя, көптү көргөн олуя, чок бурунан чок чыккан, чок жарылып от чыккан, тоодой болгон гүр салган, тоону кошой бир салган, айбалта чокмор жоктуруп, аны кылган ташталкан, өзүң көргөн Акбайга сындап көзүн салды дейт. Абаң Кошой карыя ошондо чындап көзүн салды дейт. Одом, айланайын, Акбайым, оймогоз бото көз, олжуган ширин сөз. Турунам оюн алма баш, туккабадай кара чач, таанашкан кызы зыяндаш. Сулуу катын алыпсың, коюнуна көп жатып, көк жашык болуп калыпсың. Балтыр этиң толо элек, балбандык кезиң боло элек, булчуң этиң толо элек. Букадай болгон жолойго абалам булкушар кезиң боло элек. Чымыр этиң кат элек, чынымтал жүнүң бат элек, батыл балбандык көркүң маңдайда, ошондой эне сүтүң таңдайда. Сен жарабайсың балбанга деп, ошентип Аллакең андан өтүп алды дейт, андан ары барды дейт. Урумкан уулу Көк бөрү алдынан чыга калды дейт. Сен кандайсың балбанга барып күрөш салганга деп, ошентип Аллакең айтып кебин салганда, айланайын, Абаке, эзелтеде мен өзүм батырдан чыккан мыкты элем, найзакерге келгенде аянбастан ыкты элем. Ушул турган жолоюң качырып жерден албайбы, кара жерге салбайбы, караң күн аба не дейсиң, намыс кетип калбайбы? Андан өтүп алганда Чамбыл келди эреген, чабышып жеңбеген, ошо жаналы кара эрдеген, артыкча туулган пендеден. Аларга кебин салганда, айтып кебин алганда, балбанга чыккан жолойбу, жолойго пенде жолойбу, кармаган пенде оңорбу деп, ошентип ошондо алар айтып алганда, абаң кошой сеңселеп, асырды мени теңселеп, айкөл Манас батырдын алдына жетип барыптыр. Ошондон айтып кебин салып турат: Айланайын, айкөлүм, Көккө төйдүн ашында, көп жыйындын кашында, балбанга жолой чыкты го, барынан ашкан мыкты го. Кармаша келген адамдын кабыргасын сындырып, кара жерге тыкты го. Кыргыздардын алыптары чыга албай баары качты го, акылынан шашты го. Карысам да карпаңдап, карт бурада тартаңдап, мен түшпөсөм балбанга кытайлардын жолойго. Айланайын, айкөлүм, берен элең, бел элең, айкөл Манас шер элең, ошо алакандай кыргызга аты чыккан сен элең. Сен түшпөсөң балбанга, ким дегенде апара алат, тетиги дардайган гана жолой. Айбон абаң антип турганда, андай кепти урганда, айкөл Манас кабылан абасына кеп баштап, кеп баштаса деп баштап: Айланайын, абаке, эзелтеден мен өзүм эл сайышка келгенде ак куланын үстүндө ак келтенин огу элем, жөө күрөшкө жок элем. Ошону алеңгир салчу күчүмдү арт жагына сактайлы, кан көкөтөй ашында, каркыранын сазында кагылайын, абаке, эрлердин канын сагынып. Ошоң эл сайышың жатпайбы, карысаң да карпаңдап, карт бурадай тартаңдап, сен түшпөсөң балбанга, ким дегенде ап бара алат тетиги жолой айбанга? Айланайын, абаке, абалкы күчүң саларсың, балбанга түшүп барарсың, намысты колдон аларсың деп, ошентип ошондо айкөл айтып турганда, айланайын, айкөлүм, карып калган чагымда, 85ти таянып барып калган чагымда, көзүмдүн чети ириңдеп, көкүрөгүм кирилдеп, сакал чачым бириндеп, көзүм калган жылтылдап, муунум калган шылкылдап, 12 мүчө былкылдап, атаң айкөл болбостур, айтып турган сен элең, барбай койчу мен белем деп, ошентип абакең майданга чыгып барды дейт, балбанга түшүп калды дейт. Ата гана дүнүйө өзүң көргөн эр кошой, кошой абаң канетсин. 20 жылым жылкы, 25 жыл толуп турган чагымда, ойдогудай бардыгы болуп турган чагында, ошондо жолой туш келсе, кабыргасын кыйратып, катын кызын ыйлатып албай турган эр белем. 35те чагымда кармашпай турган мен белем. 45 жашка барганда мойнун бурап береги канжалойдой балбандын бурап бурап баштарын кысып кысып, ошондо оозунан кустуруп ичип турган аштарын. 55ке келгенде ушул жолой жолукса, албай турган мен белем. 65ке келгенде аламатты башына салбай турган мен белем. 85 деген кор экен, 85 жаш зор экен деп, ошентип абакең: Айланайын, калайык, кандай айтсам ылайык. 85те чагымда, карып калган маалымда, айланайын, Айкөлүм, күрөшкө түш деп кыйнадың. 40 эчкинин терисин кемпирим чоркок жана эле кылдыр салыптыр. Мунун менен кандагай чыгы катып калыптыр. Кытайлардын дөйжолой аласынан албасын, айра тартып салбасын. Абакеңиз кошойдун жаман жери көрүнүп, абири кетип калбасын, шым таап берип койгула деп, ошентип абакең шымды сурап турду эле, айтып көзүн бурду эле. Андай сөздүн укканда Айкөл Манас кабылан алдындагың акула атырылтып, жулкунтуп, аянбастан булкунтуп, эликтирип жулкунтуп, эл өлгөндөй булкунтуп, бура тарта бергенде, өзүң көргөн муз бурчак алдынан чыга калды эле. Айкөл Манас кабылан муз бурчактай балбандын ошондой кандагайын алды элең одом. Айланайын, абаке, кийип көргүн шуну деп, кошойго бере салды эле ойрон. Кошой абакең муз бурчактын ошондо кандагайын алды эле, оң жак бутун салды эле. Балбан кошой абаңдын батырып атпай калды эле, сол жак бутун салды эле. Султан кошой абаңдын сончок өтпөй калды эле. Андан айла болбосо, бура тартып береги алтын алуу жезөкчө Айдаркан уулуң Эргөкчө. Айланайын, Эргөкчө, сен алган жарың ак эркеч, иштүү катын деп угам, калың журттан кеп угам. Айтканыма көнгүн деп, кандагайды бергин деп, көкчө кийген кандагай алып келип калды дейт. Абакеңиз кошойго аба муну көргүн деп, ошондон алып келип бере салды дейт одом. Абаң кошой карыя көкчө берген кандагай, кандагайдың алды эле, оң жак бутун салды эле. Ойрон кошой абаңдын батырып атпай калды эле, сол жак бутун салды эле. Султан кошой абаңдын сончок өтпөй калды эле. Алакандай аз кыргыз калбай баары жыйналды. Абаң кошой карыя күрөшкө түшүп турганда, ошондо шым таба албай кыйналдың одом. Ошондон аргынгандын ажыбай, жанындагы чалыбай, күбүң шыбың кеп айтып, кеп айтканда деп айтып, элдин баары кеп кылат, Каныкей деген мыкты деп, Каныкейдин колунан кандагай шым чыкты деп, жарар бекен аба деп алып келип калды дейт. Кандагайды калдайтып, керип чоюп далдайтып, кошойго бере салды дейт. Каныкей берген кандагай абаң кошой алды дейт, оң жак бутун салды дейт. Ойрон кошой абаңдын батырып атпай калды дейт, сол жак бутун салды дейт. Султан кошой абаңдын сончок өтпөй калды дейт. Аракетин кылбады абаң кошой карыя, батпай шымы жатыр деп, эптеп муну батыр деп, экөөнө көзүн ымдады. Ушул турган эр Манас, айбаты катуу шер Манас, каары катуу зары күч, каарынан албасын, Каныкейде келиндин башын чаап салбасын, кылбаганды кылбасын деп, ошондой дегенде Айкөл Манас кабылан оозунан түтүн буркурап, көзүнөн жалын шыркырап, каалгадай кашка тиш таруудайдан быркырап, этегинен үн чыгып, бет ороюн карасаң, ачуусу келип Манастын беш байпактык жүн чыгып, каарданып алыптыр. Ана ошондон эр Манас ушу Каныкейди чапмакка даярданып калыптыр. Ошол кезде береги кең көйнөктүн тазасы, ургачынын пашасы, тогуз күндүн кыздын кенжеси, Темиркандын эргези, кайран жеңген Каныкей, кара сурдун сулуусу, аялзаттын нурдуусу, ак тамагы балкылдап, калың элдин алдында ошондо чыга келди жаркылдап одом. Ошондо Каныкей жеңгең кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: кече кең Таластын боюнда, жылгындынын оюнда, аргын кыргыз ой тартып жыргап турган чагында, кызыл найза колго алып ыргап турган чагында, кан көкөттөй ашында, каркыранын сазында, абакебиз эр кошой балбанга түшүп барар деп, кандагайдың алар деп, кандагайды кийген соң батасын берип салар деп, Айкөл Манас кабылан чоң келип калса, кокустан каарынан алар деп, ошон иштүүлүк кылган жерим бар. Айланайын, көпчүлүк, кай жеримде кемим бар? Кандагайдын аласы 6 карыш 4 эли. Ошондо капшырып койгон жерим бородум. Алмамбет Чубак ат тамандашып тартсынчы, кабып койгон жеримди 6 карыш 4 эли калтырбастан ачсынчы деп. Ошондой дегенде абам Кошой карыя кандагайды кийгенде, ырас келсе кандагай, ушул турган Каныкей атыла камчы салбаска, атынан катын албаска келбей калса, Каныкей кер байталга мингизип, кементайды кийгизип, башында чачын кырдырып, кылбаганды кылдырып, Темиркандын колуна бүгүндөн калбай саламын же болбосо ушул жерде башын кыя чабамын деп. Ошондон айкөлүң кара жаак булдурсун, чапса кулак тундурсун, ак өгүз терисин өсөк кылган булдурсун, кунан байтал терисин өрүм кылган булдурсун, кой башындай коргошун кошо түйгөн булдурсун, Кокондогу кожону кокойлаткан булдурсун, каяша кылган катынды какыйлаткан булдурсун, кармай калып имерди, кайрылып келип ошондо кандагайдын ортого аянбай тартып жиберди. Дар деп шымы бөлүндү, бүккөн жериң ачылды, Кандагай ошондо чачылды, калп айтканга Кандагай ала ачыктай көрүндү. Абаң Кошой ошондо кандагайды кийинип, карай карай сүйүнүп карап көрсөң, ошондо өзүң көргөн Кандагай абаң Кошой карыга май куйрукка май куйрук баптап койгон немедей, бага элекке бага элек, жөн эле чаптап койгон неме дедим. Абакеңиз эр Кошой, ааламды бүткөн шер Кошой, ай кулагы калкандай, алагар көзү чолпондой, карай карай сүйүнүп, кандагайды кийинип, майданга басып барды дейт, айтып кебин салды дейт. Айланайын калайык, карып калган чагымда, 85ти таянып барып калган чагымда, көзүм калган жылтылдап, муунум калган былкылдап, 12 мүчө шылкылдап, азыр жатып берейин, кыр аркамдын баары суу, омуртканын арасы ошо калбай сары суу. Ушул турган Дөөжолой кармап алып эзбесин, колунун усу жетпесин, майданда жүрүп абакең көзү илинип кетпесин, белимди басып бериңер, айтканыма көнүңөр деп. Ошондон абакең сулкуюп жатып алды дейт, айтып кебин салды дейт. Токтолбостон ошондо тебелөөгө камынды абаң Кошой карыга, ошондо тогуз бала жабылдың. Абаң аны билбеди, чымын чаккан эмедей, тогузун ошондо көрбөдү. Жигиттериң бар болсо дагы кошо кел деди. Ана ошондо камынды аркасынан Кошойго алты бала жабылды, 15 бала тебелеп, эл Кошойго камынды эл көңүлүн бурганы 15 жигит. Ошондо абакеңиз Кошойду тебелешип турганы Жүзгүндүн уулу Каманбек. Каманбек келип калыптыр, калмак экен ал өзү. Абакеңиз Кошойго айтып кебин салыптыр: эзелтен бери бурутту көрбөгөн мындай журутту, карыган чалды тебелеп, ошондон өзүлөрү куруттуң. Койсоңорчу, балдар, деп ордунан обдолоп Кошой тура калыптыр. Жонундагы 15и тоодон кулап кеткендей, ошондо томолонуп алып турдум. Ошондон абаң Кошо карыя Жолойду беттеп калыптыр, майданга басып барыптыр. Ошондо кытайлардын Жолой ат көтөргүзө, Жолой Кошойго туруп кеп баштайт, кеп баштаса деп баштайт: карып калган чагыңда, 85ти таянып барып калган чагыңда, кармашып сени коембу, ичип канга тоембу? Карап көрсөм өзүңдү 85ке барганда, майданга чыгып сен, Кошой, ошо кудай уруп салган даңадым деп. Ошентип эр Жолой мындай кепти урганда, минтип айтып турганда, абакеңиз Кошойдун ачуусу келип арбайып, алдыңкы эрдин албайып. Ант ичкендей саргайып, үстүңкүңерди калбайып, атаңдын көрү жолоюм. Эзелтеден өзүңдү ала жүрдүм жолоюм, чукуй жүрдүм көзүңдү. Кечең үч капкаттын оюнда, Үйшүмбайдын тоюнда айылым арбын дегенсип, мыктылык кылган жериңде алышып сени бир алдым. Ошондон аңкайган жолой сен кылдың одум. Кулжатоонун боюнда, Кутманбайдын тоюнда мыктылык кылган жеринде кармашып сени бир алдым. Каңкайган жолой сен калдың. Эзелтеден жолоюм, ала жүрдүм өзүңдү, ое жүрдүм көзүңдү. Карып калган кошойду, башка болбон колду кошойду. Башка болду дедиңби, кандуу колду кошойду. Карып калды дедиңби, нечен жашты таянып барып калды дедиңби, баштагыдай болбостон сен алып калды дедиңби одом деп. Ошентип абакең майданга чыгып барды дейт. Кезегиңдин алгын деп абаң билек салды дейт. Кытайлардын дөө жолой билектен кармай алды дейт. Бир булку менен эр кошой колун суруп алды дейт. Шыпырылып кол тери ошондо жолойго кетип калды дейт одом. Кытайлардын дөө жолой абаңа билек салды дейт. Ошондон абаң билек алды дейт. Эки булку эр жолой эптеп суруп алды дейт. Шыпырылып кол тери кошойго кетип калды дейт. Анан ошондо биреги көрүнгөн жерден үзүшүп, көк букадай сүзүшүп, абаң кошой эр жолой кармаш кылган жерин көр. Жердин бети чаң болуп, акыл айран ал болуп, көргөн адам таң болуп, жердин бети көрүнбөй, асман ачык, жер бүркөк, кудай бетин салбай кал. Абакеңдин ошондо кытайлардын жолою жерден кармап алды дейт. Асманга топтой атты эле, ошондо карап жатты эле. Кудай бетин салбай кал, абакеңиз эр кошой аягы менен тик түштү. Аягы тийген жерине аяктай болгон жик түштү. Тоодой болгон жолойду томкоруп жерден алды эле. Абакеңиз эр кошой асманга атып калды эле. Кытайлардын дөө жолой кырданып түшүп калды эле. Бирин бириң ошондо асманга топтой атышты. Ошондон аянбай канга батыштың одом. Кудай бетин салбай кал, абаң кошой эр жолой кармаш кылган жерин көр. Күн обого толуптур. Кармаш кылып ошондо кошойду менен жолойду кармаш кылган мезгили 2 күнгө болуптур. Айкөл, Манас, Кабылан күнү түнү ошондо тегеректеп карашып, панардын баарын алдырып, аркы терки жандырып, айгай басып чуу болуп, агала желек туу болуп, калың кара көпчүлүк карап турган кезинде, күн обого толгондо, кармаш кылган мезгили экинчи күн болгондо, түн мезгили келгенде, кошойдун үнү угулбай, жолойдун үнү күркүрөп, жааган күндөй дүркүрөп, аны көргөн адамдын азат бою зиркиреп, ата гана дүнүйө кошойдун жүнү бошко деп, баары ошондо кеп кылып чурулдашып турганда, андай кептин урганда, кызыгын көрчү дүйнөнүн. Кытайлардын дөө жолой абакеңиз кошойдун кыр аркасын кармаптыр, аткый кармап эзиптир. Абаң аны сезиптир, ит чиркин бекем карма деп имерилип жүрүптүр, кармаганын сүйүптүр. Кытайлардын дөө жолой жонун кармап эзгенде, абаң аны сезгенде, имерилип жүргөндө, абакең аны сүйгөндө, кыр аркада сары суу омуртканын баары суу боюна тарап кетиптир. Анан ошондон абакең уйкуга көзүң илинип, ошондо коңурук тарта кетиптир одом. Абакеңиз эр кошой күрөшүп жүрүп уктаган, кылып турган ишин көр. Кудай бетин салбай кал, кытайлардын дөө жолой кошой уктап калганда, ал кызыкты салганда, абакеңиз кошойду так көтөрүп алыптыр. Маңдайдагы кара таш, кара ташка чапмакка кытайлардын жолою даярданып калыптыр. Ай жаңжуңдун алдынан алып ошондон өтүптүр, күн жаңжуңдун алдынан күржүңдөй басып кетиптир. Ал окенин Коңурбай, Коңурбайдын алдынан абакеңиз кошойду так көтөрүп өтүптүр. Кара кытай манжуу журт жабу, жабу, жабу деп жаулап айтып сөздөрүн, мөндү, мөндү, мөндү деп мөндүлөп уран чакырып, чакчаңдатып көздөрүн. Кудай бетин салбай кал, кытай антип турганда, мындай кепти урганда, абакеңиз кошойду Айкөл, Манас көргөндө, өзүң көргөн Кабылан, Кабылан жайын сураба, көркү калча, көзү тик, көпчүлүккө сөзү тик, кочкор тумшук, кош керпек, жалаяк ооз, жаргабак, жалына карап бак, маңдай жазы, башы куш, бар боюнда толук туш, өзүң көргөн эр Манас. Алтын менен күмүштүн шересинен бүткөнсүп, асман менен жериңдин түрөсүнөн бүткөнсүп, айың менен күнүңдүн бүрөзүнөн бүткөнсүп, аялдын да дайранын толкунунан бүткөнсүп, ободогу булуттун салкынынан бүткөнсүп, аңырайган капталдын алкымынан бүткөнсүп, кыймылдаса канкорго алдындагы кара жер жердигинен түткөнсүп, ак кулага камчы уруп майданга Манас жетиптир. Ата канат дүнүйө абаке саган этти деп, алың кайда кетти деп, жолойтуп жетти деп, ошо намыс колдон кетти деп. Ана ошондой эр Манас кара жаак камчы кармай калып имерди каң дедири. Ошондо абакеңиз кошойду, май куйруктун балык эт ошондо келип тартып жиберди. Ошол кезде карасаң, ажап кызык тамаша, абакең кошойдун умаштай көз ачылды, уйкунун бөр чачылды. Көзүн ачып караса, кытайлар дөжөлой абакең кошойду так көтөрүп алыптыр. Маңдайда кара таш, кара ташка чапмакка даярданып калыптыр. Абакең эр кошой төмөн күчтү салды эле, буту жерге жетти эле, чачылып кетти эле, кайратын бойго жыйды эле, эжелки көчүн салды эле. Абакең эр кошой тоолой болгон жолойду томкоруп жерден алды эле, так көтөрүп, ошондо көтөрүп чыгып калды эле. Кытайлардын жолою жыгылып ошондо калды эле, топого баш тыгылып, дөжөлой жыгылып, басып бошой калганда, башынан аттап алганда, кудай бет салбай кал, кара кытай манжуу журт айкайды качып салышып, камалашып калышып, күрмөгөй манжуунун күчтүүлөрү чогулуп, таштайын кытайдын төрөлөрү чогулуп, айкайлашып, ошондо 6000 аңгай саңгалдай алоокенин Коңурбай каптап кытай келгенде, ошондо кайраттын жөнү момундай көтөрүп урмак бар деген, көөдөндөн аттуу жок деген, чалып жыкмак бар деген, чыкыйдан аттуу жок деген. Ошого буруттардын кошою бул эмне кылганы? Ушул турган береги урматтуу үстүн жолойду кордук кылып турганы, так көтөрүп алганы, кара жерге салганы, башынан аттап алганы.